Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Ош областуна караштуу Ноокат районунун Кыргыз Ата айылынын ардактуу тургуну Шакиров Жалалидин атабыздын бүгүнкү өздүк майрамы, 55 жашка толушу менен чын дилибизден кубанычты куттуктайбыз. Атасы, жүрөгүмдүн төрүндөсүз, күнүңүз бак таалайдан бөлүнбөсүн. Сиз менен кубатталып бүтүндөлөм, сиз менин жарымымсыз өмүрлөшүм. Өзүмдү өзүңүзгө арнаганмын, башымды багыңызга байлаганмын. Баарынан кымбат көрүп өзүңүздү, бактым деп сизди өзүм тандаганмын. Туулган күнүңүз менен деп сүйүктүү жубайыңыз. Ал эми батпай жашап арманга куса муңга, байралыңыз таалайдын бутагында. 55 жаш курак куттуу болсун, жашап өтүң бакыттын кучагында. Аман болсун, бар болсун ал жаныңыз, шаңга толсун жылыңыз, айларыңыз. Дайымкыдай кубантсын сизди өмүр. Куттуу болсун, атаке, бүгүнкү майрамыңыз. Биз сизди абдан жакшы көрөбүз, биздин бактыбызга бар болуңуз, аман болуңуз деп балдарыңыз жана кыздарыңыз, жалпы жакындар сизди кубанычтуу куттуктайт. Ата, мен сизди жакшы көрөм. Апам менен көп жашаңыз. Туулган күнүңүз менен! Билбей канча кетирдим ката, баарын бирдей кечирдиң, ата. Ааламдай кенен жүрөгүң менен бакыт тилеп бересиң бата. Налан сайын ойго батамын, азыр минтип өзүм атамын. Бактылуумун чындап, анткени баласымын сендей атанын. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым, атам, кубанычым, атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым, атам, кубанычым, атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты, өмүрүмдүн сенсиң башаты.